Устаз, жолдошумду жек көрөм, колунда бар, бай, бирок мени иштеп продукты ал дейт. Бүгүн сахар жокпу деп мени эки жолу башка чапты эле, эсимди жоготуп жаттым. Жолдошум жумага барат. Бир жерге барсак, сен ал дей берет. Мен 10 айлык баламды таштап иштеп келем. Ал үйдө отурат. Жумуштан келсем, тамекиге акча бер дейт. Кандай амал кылып оңдосом болот? Аллаху акбар. Биринчи, иншалла, кайрат кылыңыз, сабыр кылыңыз, жакшы дуа кылып, анан кийин жакшы жолдошуңуз настроениясы жакшы болуп калганда акырын айтыңыз. Алла Таала сиздин мойнуңузга койгон экен бизди багуу. Бул мусулман эркектердин мойнунда. Аялды, бала чаканы багуу эркектердин мойнунда. Анан жакшынакай кылып, иншалла, жакшылыкка чакырыңыз. Сураныч иретинде, буйрук иретинде эмес, сураныч иретинде айтып, а калганын, иншалла, ибадат менен, зикир менен, Куран менен, пайгамбардын сүннөтүнө бекем боло бериңиз. Дуа менен, кудай кааласа, иншалла, жолдошуңуздун жүрөгү да жибип, иншалла, оңолуу жолуна түшүп калат. Амин. Аллахумма лакал хамду куллуху ва лака шукру куллуху ва лакал мулку куллуху. Субханак Аллахумма бихамдика, ашхаду ан ла илаха илля анта, настагфирука ва натубу илейк. Бирахматик.